Рамадан, Рамадан, Рамадан. Ассалому алейкум, ардактуу момун мусулман бир туугандар! Кайрадан «Кечирип кой» рубрикасы менен мен, Жакут, сиздер менен боломун. Бүгүн болсо машинанын дөңгөлөктөрүн желимдөөчү жайларга келдик. Азыр болсо ушул жерде бир туугандар иштеп аткан экен, байкатпай кирип көрөлү, кандай болор экен. Бирок кечирип сураганга аракет кылабыз. Кеттик эмесе. Ассалому алейкум. Братан, ассалому алейкум! Кандайсыз? Чечпей эле коесуз, чечпей эле коелу. Жакшы, ооба, тынч эле. Жөн эле клип тарталы деп жүргөнбүз, «Кечирип кой» деген клип тартып коелу деп. Клипке түшүп бербейсизби бизге? Конечно, смело го, смело. Жигиттин ролун ойноп бересизби же кыздын ролун ойноп бересизби? Жигиттин ролунда. Таанышып коелу, менин атым Жакут. Эржан. Эржан, кандай иштер, кандай болуп атат Рамазанда? Кудайга шүгүр, алхамдулилля. Дөңгөлөктөрдү азыр жаматып атабы же оозду ачкандан кийин, бекиткенден кийин жаматып атышабы, кандай? Азыр ошо оозду ачкандан кийин, көбүнчө салкында да, күн ысыкта көп келбей атат клиент. Дөңгөлөгүн багажга салып коюп эле жатышабы, э? Күн салкындаганда. Биздин максатка өтөлү. Биздин максат ушул ыйык Рамазан айынын урматында кимдир бирөөнү таарынтып алган болсок, ушул телевидение аркылуу, Аян телеканалы аркылуу кечирим сурап коелу деген жакшы ой менен жүрөбүз, жакшы кадамдар менен жүрөбүз. Маанайыбыз жакшы Рамазан айында. Сиздин маанайыңыз кандай? Маанай зыңк, кудайга шүгүр. Жакшы эмесе, кечирим сурап коелу. Кимди таарынттыңыз эле, эстеп көрбөйсүзбү? Ой, бир былтыр бир байкемди таарынтып койдум эле, ошол байкемден кечирим сурап коеюн дедим эле. Ал эмне байке эле, ким байке эле? Өзүмдүн атамдын иниси да. Ким аты? Аты Мирлан. Мирлан каякта азыр? Азыр айылда, Таласта. Таласта экен. Мирлан байкесинен кечирим сурайбыз. Эмне кылганыбызды айта алабызбы, эмне кылып таарынттык эле? Ой, кандай десем, короче. Жалган айтмай жок. Жалган айтмай жок да. Ой, бир нерсе үчүн да, болбогон нерсе үчүн экөөбүз түшүнбөк. Ошо жакшылап кечирим сурап коесузбу анда Мирлан байкеңизден? Карап биякта, мына Мирлан байкенин бет маңдайында. Мирлан байке, көрүп аткан болсоңуз, мени кечирип коюңуз. Билбей кылып алган күнөөлөрүмдү кечирип коюңуз. Болду. Болдубу? Болду. Макул эми, ыйык Рамазан айында кыргыз элибизге каалоо тилегиңиз барбы? Кыргыз эли менен ушу айт майрамыбыздар кут болсун ошол. Келе жаткан, э? Келе жаткан айт майрамыбыздар кут болсун, болду. Тынччылык, токчулук болсун. Атыбызды дагы бир жолу атап коелу. Атым Эржан болот. Эржанды көрүп аткандар болсо, кимде ким Эржанга капа болуп жүргөн болсо, өзү эстей албай атат эмнегедир. Ооба. Же дагы эстейсизби? Жок, эстей албай атам. Көбүн капа кылбайм да негизи. Кантип эле капа кылбайсыз, э? Ушундай ушундай адамсыз, э? Ооба, вообще капа кылбайм да. Э, балким, мына жерде дөңгөлөк жамап атканда мындай кардарларды капа кыласыз. Мүмкүн, эстей албайсыз да. Капа кылганга аракет кылбайсызбы? Кылбайм, кылбайм. Капа кылбайсыз. Конечно. Мисалы, 100 сомго жамай турган дөңгөлөктү 50 сомго өлөм келсин деп жамап коебуз. Жакшы анда, жакшы жайдары жигит экен, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Кимде ким көрүп аткан болсо, ичиңиздерден мындай таарынып жүргөн болсоңуздар, ачууңар келип жүрсө же акыңар боло турган болсо, Алланын ыраазычылыгы үчүн кечирип коюңуздар. Ыйык Рамазан айынын урматына биз кечирим сурайбыз. Чоң рахмат, ассалому алейкум. Рамадан.